саламатсыздарбы назарыңыздарда азаттык радиосунун жаңылыктары прагада студияда айнура жекше кызы британиядагы парламенттик шайлоодо алдын ала маалыматтарга караганда премьер министр дэвид кэмерон жетектеген консервативдүү партия жеңишке жетишти экинчи болуп марага эд миллибандтын лейбаристтери үчүнчү болуп шотландиянын улуттук партиясы келди либерал демократтар алты жүз элүү орунду төмөнкү палатада он чакты мандат алышты кэмерон буга чейинкидей эле либерал демократтар менен коалиция түзүп премьер бойдон калышы мүмкүн консерваторлор эки миң онунчу жылдан бери бийликте добуш берүүнүн жыйынтыгы британиянын евро шаркетке мүчөлүгүнүн болочогу боюнча суроо жаратып жана шотландиянын көз карандысыздык маселесин кайрадан күн тартибине чыгарышы мүмкүн польша экинчи дүйнөлүк согуштагы жеңиштин жетимиш жылдыгын белгилөөдө салтанаттар түн ортосунда гданьск портуна жакын жердеги вестер платте жарым аралында башталды иш чарага президент бранислав комаровский улуттар уюмунун баш катчысы пан кимун европа кеңешинин төрагасы дональд туск украина жана бир катар чыгыш европалык мамлекеттердин жетекчилери катышты согуш учурунда курман болгондорго арналган мемориалга гүл чамбарлар коюлуп салют атылды вестер платте жарым аралында бир миң тогуз жүз отуз тогузунчу жылы экинчи дүйнөлүк согуштагы эң алгачкы салгылашуу болгон жеңиш күнүнүн жетимиш жылдыгы бүгүн европанын башка өлкөлөрүндө да белгиленүүдө хожен шаарынын жыйырма беш жаштагы тургуну фарух шарипов кезинде ирак менен сириядагы ислам мамлекети тобуна кошулганына катуу өкүнөөрүн бейшембиде эл алдында айтты душанбедеги жами сарайында чогулгандар алдында сүйлөгөн учурунда ал сириядагы уруштар учурунда көргөндөрүн мыкаачылык жана варварчылык деп атады сириядан качып түркия аркылуу жакында мекенине кайткан шариповду коомчулукка тажикстандын ички иштер министри рамазон рахимзода өзү тааныштырып ал мунапыс алганын билдирди тажик бийликтеринин эсебинде ирак менен сириядагы ислам мамлекети тобунун катарында жүргөн тажикстандыктардын саны кеминде үч жүзгө жетет кечээ кабулда жүздөгөн киши ирандын элчилигин көздөй жүрүш жасашты алар иран бийликтери оогандыктарды сириянын президенти башар асаддын армиясы тарабында согушуу үчүн жалдап жатат деп ырасташууда айрым маалыматтарга караганда акыркы кездерде сириядагы урушта курман болгон оогандар менен пакистандыктардын саны кескин көбөйдү иран миңдеген оогандарды жалдап жатат деген кабарлар өткөн жылы пайда болгон жүрүшкө чыккандар ошондой эле тегеран ооганстандын ички иштерине кийлигишүүдө деп айыпташты кечээ киевтеги аскердик аэродромго украинанын коргоо министрлигинин транспорт учагы непалдан эвакуацияланган жетимиш беш украиналыкты жана франция грузия орусия жана польшанын жарандарын алып келди жыйырма бешинчи апрелде непалда катуу жер титирөө болуп жети жарым миңден көп киши каза тапты украин жарандарын эвакуациялоо ишинин кечеңдеши бийликтин дарегине сын сөздөргө жем таштады ил учагы киевтен отузунчу апрелде учуп чыгып бирок техникалык себептерден улам бешинчи майга чейин индияда күтүүгө аргасыз болду ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк сиздер адаттагыдай эле азаттык чекит кж сайтыбыздан тааныша аласыздар саламатта калыңыздар